Былтыркы жылдын 5-чи октябрынан 6-чы октябрына караган түнү Өзгөн районунун Шоробашат айылынын тургуну Нурсултан Иматалиев 7 адамдын кол салуусуна дуушар болгон. Окуя катталган учурда жаран эс учун жоготуп 20 күн дегенде көзүн ачкан. Азырга чейин жабырлануучу башына жана колуна бир нече ирет оор операцияларды жасаткан. Өзгөн райондук ички иштер бөлүмүнүн тергөөсүнүн жыйынтыгы менен 4 адам кылмышка шектүү деп аныкталган. Немеде ушул Нурсултандын күнөөсү болот? Ал эми бул жарандар Шоробашат айылынын тургундары. Тагыраагы жабырлануучу Иматалиевди сабагандардын тарапташтары. Алардын жакындары абакта кылмышка шектелип отурганы үчүн нааразы экендигин билдиришип, маалымат жыйынга чыгышкан. Айтымдарында жабырлануучунун дагы айыбы бар. Анткени окуя катталган жайга сабаган жарандарды жабырлануучу өзү чакырган. Бул өзү 2-3 жылдан бери бул балдар асылып жүргөн. Улактарда, каерде болсун, ушул үстөмдүк кылам деп. Асылып жүрүп, акыры өзү асылып жүрүп, өзү чыгып, өзү калтак жеп алып, ушул ишти кылып атат. Кече биз буга келбейт болчубуз. Кече мына маалыматты угуп, ошол тууралуу келдик. Ошол берген маалыматтын бардыгы жалган. Алар жабырлануучуну оор токмокко алгандарына ынанышат. Бирок алардын ортосунда буга чейин эч кандай араздашуу болбогондугун билдиришет. Ал эми укук коргоо органдарынын берген маалыматтарын четке кагышып, окуя катталган түнү 3 гана жаран жабырлануучуну сабаган дешет. Буга чейинки жабырлануучунун тарапташтарынын берген маалыматтарын да жалган дешет. Бул жерде жолдошуп пулушуптун иш тесеси жок, ал шайлоо-пайлоодон чыккан жок бул. Өзү ошондой бала буну айылдын бардыгы билет. Бирок кызыны берсе дагы тополоңчу алып калтактап кетет. Бул эгиндерин талааларга коюп берип, элдин немесин жедирет. Эми акыйкат бар, чындыкка жетпесе ошолор барган жерге барам, койгон жерге коемун, ак үйгө барып туруп, чындык болбосо мен өзүмдү эми мындан кийин 70ке чыкпаймын. Өзүмдү өзүм бензин куюп өрттөй берем мына ушул. Белгилей кетсек, мындан бир күн алдын жабырлануучунун жакындары жана тарапташтары маалымат жыйынга чыгышып, азырга чейин сот отурумдары өткөрүлбөй келгендигин айтышкан. Ошондой эле кылмышка шектүү 4 адамдын бирөөсү колго түшүрүлбөй жаткандыгын билдиришкен. Сот отурумдарына жогорку кызматтагылар да аралашып жаткандыктарын айтышкан болчу. Эртөштүк Нурбек уулу Адилбек Абдакимов, Ош Прим жаңылыктары.